Жылан кимдерди чагат? Азыр кыскача айтып берем, а сиздер каналга катталып, лайк койгонду унутпаңыз. Кеттик анда. Жыландар акылдуу жана кыраакы келишет. Буну баардыгыбыз эле билебиз. Көп сүйлөбөй, терең ойлонушат. Баштаган ишин чечкиндүү түрдө аягына чыгарышат. Иши бузулганды жек көрүшөт. Карызга акча бергенди жактырышпайт. Айрым учурда гана жакындарга жардам катары берип калуулары ыктымал. Бирок алар жардам кылган иште тийгизген пайдасынан дагы жараткан түйшүгү көп болуп кетет. Жаштыгында акча үчүн кам санабай кенен жашап, карылыкка жеткенде битир адамга айланат. Жалкоо экенине карабай, ишине кылдат, так мамиле кылган артыкчылыгы бар. Кана эмесе, жыйынтыкта жылан жылы туулгандар кимдер менен үй бүлө курууга ыңгайлуу? Ажыдар менен тоок. Кимдер менен жакшы мамиледе, достукта болушу мүмкүн? Чычкан, жылкы, маймыл. Кимдерди көп учурда чагат жактырбастан? Жолборс, коён, кой, каман. Ошондой эле жылан менен жыландын мамилелери суук болот. Ой пикир жазып калтырыңыз. Саламатта болуңуздар.